Алыстан жакындан көрүп аткан биздин мекендештерге, сиздер Машина Kg каналын көрүп жатасыздар ютубтагы. Бул Ош шаарындабыз, Жапалак унаа базарында, 13-март 2022-жыл. Темадан байкаганыңыздардай, малолитражкаларды жана Дэу Лачеттилерди ушул видеодон көрөсүздөр. Бат эле баштай берели. Honda Jazz 2003, 1.3 коробка механика, 500 миң сом, алмашуу жолдору бар деп жазылып турат. 88 15 15. Спойлер, стоп сигнал менен рестайл. 15. Стоп фонарлары. Так, салонун бир көрсөтүп коелу. Пробег канчаны көрсөтүп атты? А, билбейт экен пробегин. Уланта берели. Могу Гетсти көрсөтөйүн. Канча деп атасыңар Гетсти? 430, 2007, 1.6 коробка механика, рестайлинг, туманниктер бар. Бронхит, ашказан, ичек, жумары ооруларын дарылайт. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлору жакшы, шиптары дагы бар экен. Туманниктер бар. Комплектациясын да көрсөтүп коелу. Электро күзгүлөр, төрт айнектен электро көтөргүчтө. Подогрев барбы? Барбы? Жакшы. Кондиционер, печка, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы. Пробеги 219 000 километр. 430 дедиңиз, а? Жакшы. Комплектация деле жакшы экен. Себеби алдамчылыкка дуушар болгон жарандар көбөйүүдө. Уланта берели. Дагы бир Гетс турат могу жерде. Бул да рестайл, туманниктерде. 2007, 1.4, 420 000 сом. Бунун коробка автомат экен да. Бунда дагы отургучтардын жылуу системасы, кондиционер, печка, төрт айнектен электро көтөргүч, электро күзгү, айдоочуда коопсуздук жаздыгы. Бунун деле комплектациясы жакшы. 220. Дөңгөлөктөрү бунуку дагы төртөө тең кышкы. 220. Дагы Гетс, 2003, 1.6 механика, 370 000 сом. Электро күзгү, электропакетте, кожаный руль айтмакчы, заводской, кондиционер, печка. Жакшы. Отургучтардын жылуу системасы. Жаман эмес. Так, Spark Chevrolet 2014, коробка автомат, 580 000 сом. Рейлингтер, кара кожа, монитор, электрокүзгү, кондиционер, печка, отургучтардын жылытуу системасы. Мында дагы парктроник заводской. Дагы бир могу жерде Джаз турат, Honda Jazz эми ушундай көрүнүштө. Силерденби Джаз? Honda Jazz 2002, 1.3 мотор, привозной коюлган экен, 360 000 сом. 554 10 35 79 номеринде. Кондиционер, печка, алдыңкы айнектер электрокөтөргүчтө, күзгүлөрдүн жылытуу системасы. Айтмакчы, мына рестайл күзгүлөр экен. Автомашинага алмаштырган. 360 000. Кыргызстандын номери. Канча деп атат экен? 550 000. Дагы бир Джаз. Механика экен, а? Механика. Пробеги 338 000 километр. Кондиционер, печка, алдыңкы айнектер электро көтөргүч, электро күзгүлөр. Кадрларын кирпич жасатма же автоунаа алмаштырма. 2002, 1,4. 17 77. Канча айтылып экенсиң? 2002 экен. Канча дейт? Honda Fit, американец. Баасы 21 700. 2008, 1,5, коробка автомат. Байланыш номерлер: 0705 11 88. Блокировкалары менен, электро күзгүлөр жана жыйылуу функциясы менен кошо круиз контроль. 83. Кондиционер, печка. 11 88 83, 0705. 8,5 миң доллар, а бул? 8 83. Жана ушул адамга караштуу могу жерде Kia Morning турат. 83, 0552 11. Kia Morning. 10 kun bo'ldi kelganiga. 10 күн. Hali корейский Неме? Benzini bilan. Корейский бензини менен. Жакшы. 2 kun bo'ldi. 2 күн болду дейт. Номер табылганга, өзү келгенине 10 күн болуптур, а? 2016 деп турат го, 2017ден башталыш керек го. Yo'q, 15dan, 11dan. Жок, баягы льготный суммалар 2017ден башталат да, 2022 же кичине растаможкасын кымбатыраак кылып туруп алдыңарбы? А, ошондой деги эле. Бул да 8,5 миң доллар болду, 2016, 1,4. Ооба, бесключевой, достор. Бул могу бассаңыздар, ачылат өзү. 11 88. Камера, парктрониктер. 11 88 83. Мультируль, круиз контроль, монитор, USB, AUX разъемдору, кара кожа, айдоочуда подлокотник бар. Отуруштарын жылытуу системасы эки режимде, жакшы. Кожасы да бирок жакшы сакталган, мына. Мындай жарака, жыртылган жерлери жок, жиптери дагы өз заводской тигилген жиптеринде турат. Мынакей антизанос. Пробеги канчаны көрсөтүп атат? Пробеги 56 000. 56 000. Ишенсе болот, чындыгында мындай унаа жакшы эле сакталган экен. Так, мейли, көрсөтүп коелу. 6 соток жер сатылат же квотерге алмаштырылат. Байланыш номери: 0507. Таптаза деп болду. АБС системасынын аркы жакта. Жакшы болду. 94. 8,5 миң доллар. 0507. Honda Jazz, Мюген обвестерде окшойт, жакшынакай көрүнөт. Мюген Fit мотор экен, коробка ошол вариатор, 2006, 1,4. 580 000 сом дейт. 11 88 83. Кайрылыңыз, кайрылыңыз. Toyota Corolla. Так, баасы жазылып атыр да. 2002, 1,6, Европа. Коробка механика. Да, бир Джаз. Монда Джаз туманиктер бар. Өзүнүн куюлган жистеринде, 2008, 1,4, 5600 доллар. Коробка механика экен, а? Мультируль, климатта бир зоналуу, электро күзгүлөр жакшы. Daewoo Lacetti эксклюзив экен, обвестерде. 2004, коробка автомат, 1,8. Мына пардалар бар. Аквапринттер экен, кара кожа, монитор, климатта мындай. Опелдин рулюбу, Опелдики окшойт. Жакшы, бирок салону аябай жакшы экен, жакшы эле көрүнөт. 400 миңби баасы? 400 000 сом деп атат. Шевроле Ласетти, 2012, 1.6, коробка механика, родная краска дейт. 300 канча деди? 360 000 сом. Автозапуск дагы бар экен, парктроник датчиктери. Мынакей салон. Да, бир Ласеттини көрсөтөйлү. 2003, 1.8, коробка автомат. Бул дагы, бирок баасы жазылбаптыр. Колос канча болуп атат экен? 230 000. Механика экен. А же бул Шевроле Авео окшойт, Авео экен. 2006, 1.2. Кыргызстандын номеринде, жакшы эле. Дэу Ласетти, газ бензинби? 2003, 1.6, коробка автомат. Монитор бар экен. Номурда жерден береби? Ака, любой жерден берет. Болду. Колос канча болуп атат экен? 270 же Авео, а колос экен. А колос 270 000. 2004, 1.2. 240 000 кылышты, бербедиңби? Бербептир. 240 000 сомго бербептир, сурашкан экен. Так, мына ушун менен видеобузду жыйынтыктай берели. Бүгүнкү тартылган башка видеолорубузду дагы сөзсүз түрдө көрүңүздөр. Лайк басып, лайкты дагы канчанчы басканыңыздарды комментарийде жазып койсоңуздар болот. Мисалы үчүн, ошол эле 817- лайкты мен бастым деп, ошол катары. Анан кайсыл шаарды көрүп атканыңыздарды дагы жазып койсоңуздар, бул дагы жакшы.